финалға жолдома алат. Жана финалда тажикстандык Вали Мухаммад Вохи менен күрөш алып барат деген ойдобуз. Келиңиздер экранга жакыныраак чакырып өтөлү. Миркомбил Ахаткулов дагы жөн жеринен атайын Азия чемпионатына келген эмес. Жана байкап туралы. Асанкелди Нурказым уулу кыргыз күрөш деп атайт алып турган эле биздин улуттук күрөшүбүздүн эң бир кооздукмаларын канчалык жакшы деңгээлде жасай алат. Бул жаман эмес, бир колун чыгарып акырындыкы менен атаандашынын үстүнө алып өттү. Асанкелди Нурказым уулу ыкма жасоого эки балбан тең ашыкпай жатат. Азыр Асанкелди Нурказым уулу жок, алгачкы 30 секунд эч кандай ыкмасыз жүрдү. Өзбекстандык спортчунун челленджин буга чейинки беттеште караган боюнча кайтарып берген эмес экен калыстар. Мына эми гана өзбекстандык спортчунун Миркомил Ахаткуловдун секундантына челленджди кайтарышты. Жана эми күрөш андан ары уланат. Асанкелди Нурказым уулу 1997 жылы төрөлгөн балбан. Азыр бул таза жеңиш жок, калыс эки упай ыйгарууда, ортодо калыс. Жаман эмес, азырынча эки упай айырмачылык менен болсо дагы Асанкелди Нурказым уулу алдыга озуп чыгып алды. Күрөш уланууда кайрадан. Байкасаңыздар, Асанкелди атаандаштын үстүнөн колун чыгарды. Демек ушул позицияны, ушул кармоону ал көп ыңгайлаштырган жана ушундай тарзде көбүрөөк өзүн жакшы көрсөтө алат. Өзүнө ыңгайлуу деңгээлде курду, кармоо алды. Балким майыштыруучулардын дагы бул тапшырмасыдыр. Кызыл кийимчен спортчуга пассив көрсөтүүдө каптал калысы. Үч жолу эскертүү берилет, үч жолу пассив алган спортчу, тагыра эскертүү алган спортчуга тагыра эки жолу пассив, үч пассив менен эскертүү таптакыр башка. Эки жолу пассив жасаган, тагыра кыймылдабаган спортчу атаандаштына автоматтык тарзда бир упай өзү каалабаган жерден ыйгарып коет десек туура болот. Күрөш уланууда, 1:10. Күрөш алып барды спортчулар. Асанкелди Нурказым уулу өзүбүздүн ушул ички чемпионатыбызда чемпион болгон 66 килограммдык салмакта. Ошондуктан улам кыргызстандык намысын коргоп жатат. Спорт чебер экендигин дагы баса бирге айтып өтөлү. Өзбекстандык спортчу жаман эмес. Азыр эки упайлык ыкма, эсеп 4-0. Жакшы, Асанкелди Нурказым уулу акырындык менен алдыга озуп чыгып келүүдө. Дагы ушундай эки упайлык ыкмадан эки жолу өзүн жакшы көрсөтүп койсо анда беттеш соңуна келип жетет. Бирок өзбекстандык спорт чебери Миркомил Ахаткулов дагы бош келбей жатат. Бир упай кызыл курчан балбанга, эсеп кыскарды 4-1. Асанкелди Нурказым уулу абайлаш керек. Күрөштө буга чейин деле ушул Кыргызстандын ички чемпионатында, бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында дагы эң акыркы 2 секунда, керек болсо 1 секунда дагы чоң спортчулардын тагдырын чечип койгондугун көргөнсүздөр. Алдан улам акыркы секундага чейин аракет жасаш керек. Бул таза, бул таза. Баракелди, биз чын жүрөктөн Асанкелди Нурказым уулун куттуктайбыз. Финалга жолдома алды. Өзүнүн салмактык ченинде 66 килограммдык чембирдикте финалда ал Воки Вали Мухаммад менен 6 медаль үчүн күч сынашат. Бул азырынча эң жакшы жетишкендик. Чын жүрөктөн Асанкелди Нурказым уулун куттуктап турабыз. Баракелди. Анан эсе финалда беттештер ордалат. Биздин мекендешибиз албетте финалга чыкты. Куттуктайбыз. Ал эми бүгүнкү эле 96 килограмм салмактагы жарым финалга чыккан
биздин балбандарыбызды чакырабыз. Кызыл балбан. Абдумухаммед Махаммеди, Иран, жана көк түстөгү балбан Анар Дош, Монголия. Кызыл бик азыр Гүлбай Зайсов, with a red belt. Абдулбакиев Мухаммеди from Иран. Blue belt Анар Дош from Mongolia. Бүгүн эле калыстар алмашат ИМ жетекчиси Жакып Алиев Руслан. Ортодогу калыс. Айтмырза Уулу Азиз. Капталдагы калыс Жукеев Жакшылык. Кайрадан эле КТРК спорт каналында түз эфирди жеринен алып берүүбүздү улантабыз. Буга чейин мен айтып өткөн кесиптешим Алымбек Адылбеков 66 кг салмак чемберликтеги балбандардын күрөшүн алып барды. Ал эми бизге азыр 96 кг салмак чемберликте Иран Ислам Республикасынын өкүлү болгон Мухаммеди Абдул Вахид жана анын атаандашы монголиялык Анар Дош, булар болсо 96 кг. Салмак чемберликте оор салмак категориясына кирген балбандар экенин айтып өтүшүбүз керек. Азыр болсо бул Иран Ислам Республикасынын балбаны бул кызыл белбоо же болбосо кызыл кур менен күрөшүн алып барды жана чу дегенде эле эмне таза жеңиш ыйгарылды. Ой ой ой, мындайды эч ким күткөн эмес, балким күткөндүр, бирок Анар Дош мына 1992 жылы жарык дүйнөгө келген. Учурда 27 жашта. Мына бисмилла дегенде эле 6 секунданын ичинде өзүнүн атаандашын ирандык 33 жаштагы Абдул Вахид Мухаммедини тизе бүктүрүп 6 секундада гана таза жеңишке жетишти. Азаматты куттуктайбыз. Эң жакшы көзгө толумдуу күрөштөрдүн бири көрдүк десек жаңылган болбойбуз. Кыргыз күрөш боюнча Азиянын ачык чемпионаты Борбор калабыз Бишкек шаарында Каба уулу Кожомкул атындагы спорт сарайында өтүп жаткандыгын айтып өтүшүбүз керек. Андыктан Борбор калада жүргөн биздин мекендештерге убактыңар болсо келип ушул спорт сарайынан жеринен көрүңүздөр чакырабыз. Ал эми алыстагы биздин аймактагы мекендештерге КТРК спорт каналынан түз эфирде улантабыз. Ал эми кийинки килем үстүнө чыккан балбандарды тааныштырып өтөлү. Ал болсо кызыл курчан Бакберген Бергенбай, учурда 18 жашта, 2001 жылы жарык дүйнөгө келген Казакстан өлкөсүнүн өкүлү. Ал эми анын атаандашы Махмат Миров Таджикстан көк кур менен бул беттешти алып бармакчы. Азыр ортодогу калыс эки балбан тең эрежеге ылайык курларын кармап алсын буйруп атат. Ал эми ышкырык жаңырар менен дароо беттеш башталмакчы. Тактайчадан жана биринчи эле болуп таджик балбаны чабуулга өттү жана бир упай капчыгына салып отурат. Жакшы, мына 96 кг салмак чемберликтеги балбандардын күрөшү өтө бир тездик менен жууланууда жана дагы бир упай. Бул 33 жаштагы Махмат Миров Таджикстан өлкөсүнүн спортчусу дароо 3 упайды 13 секунданын ичинде капчыга салып азырынча ишенимдүү түрдө өзүнүн атаандашы казакстандык Бергенбай Бакбергендин үстүнөн алдыда барууда. Мына эл аралык даражадагы спорт чеберлери эки балбан тең. Андыктан кызыктуу кыл чайнаш тартуулайт деген таризде биз назар салып отурмакчыбыз. Мына азырынча таджик балбаны өтө активдүү. 2 упай, ал учурда эсеп сандары 0-5. Таджикстандык Миров Махмат аттуу балбандын пайдасына чечилип турган убак.
Кайра эле атандашын. Бергенбай, Бакберген чабуул кылайын деген аракетин көрдү эле, бирок каршы чабуулга дуушар болуп учурда, эгер деле азыр бир упай ала турган болсо тажик болбаны, анда автоматтык түрдө кийинки финалга чыкмакчы. Жана таза жеңиш, Азаматсың баракелди. Мирох Махмат 33 жаштагы Таджикстан өлкөсүнөн келген эл аралыктуу даражадагы спорт чебери финалга чыгып отурат. Азаматсың, куттуктап өтөбүз. Таджикстан өлкөсү балбан. Оул Бишкек шаарыбызда, Борбор калабызда өтүп жаткан Азия кыргыз күрөш боюнча Азиянын ачык биринчилиги, бул да болсо кыргыз күрөшүн дүйнөлүк деңгээлге чыгып жатканынан кабар берет. Андыктан муну менен биз сыймыктана алабыз. Жана кесиптешим Алымбек айткандай, буюрса келечки жылдары, келечекте ушул кыргыз күрөшүн биз олимпиада оюндарынан көрөбүз деген ишенимибиз бар. Андыктан жакшы ниет, жакшы тилек жарым ырыс демекчи, жакшы ниет кылып кала бермекчибиз. Урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, мына ушу менен биз азыр бир аз тыныгууга чыгалы. Так саат 2:30 баарыңыздарды ушул спорт сарайына күтөбүз. Саат 3:00 финалдык беттештер башталат. Бүгүнкү сатылган беттештер андан тышкары дал ушул кыргыз күрөшү боюнча Азия